Замандан озуп кеткен кыйлага, кемеңгерге керек бизден сый гана. Талкедей жан жок эле табышкер, таап турган идеяны ар иштен. Өлбөс өчпөс андайлардын өрнөгү өзү менен чың жазданып өлбөдү. Капиталист түшүнүгүн жектеген, капиталист десе жогодой кектеген, капиталист коомун сүйбөс элине капчык топтоп жетти бийик чегине. Кыргызыңды кыйын эле көндүрүш, үлгү болду өзү баштап өндүрүш. Көрүп талай жокчулукту, кордукту, көрөсөн жан табыкедей болдукпу? Уютку деп апакеси сүйүндү, улуу ишке кош билегин түрүндү. Ичип жеген чоңдор элди тоноду, иниси экөө негиздеди шорону. Жумуштун эң оор бөлүгүн бүтпөгөн Жумадилдин мойнуна жүктөгөн. Карууң жумшап пайда көр деп, пайда көр, калктын көзүн ачып кетти кайран эр. Болгон үчүн өзү жеткен акылдуу бабалардан таап чыкты накылды. Курулушка материал деп кудайдан курду дөөлөт таш, чий, камыш, ылайдан. Соода сатык жолун билбей элибиз нечен кылым ойлонбоппуз дегибиз. Бир да кыргыз чыгынбаптыр арданам, бизнес кылса болобу деп жармадан. Кылк кылк жутуп кымыз, бозо жарманы кылым бою бекер ичип чардады. Пайдасыздай саначу эле камышты, атабыке камышка да жабышты. Калай, жезби, керки, кумган, чөгүндөр жаратманга алтын болуп көрүнгөн. Жыйнап эски самоор, керней, сурнайды этно борбор куруп өлмөк турбайбы. Капкайдагы эски буюм тайымды кастарлачу жаңылдагы табылды. Талкаланып жаткан болсо араба, ташып келип жан киргизген ага да. Жаргылчактын ташын көрсө кыйбаган, жаратмандык көзү күйүп туйлаган. Ташты кордоп пайдаланбай келди элек, таштан курган супарада бөлмө көп. Эл көзүнө апендидей көрүнгөн кээни эле арабыздан бөлүнгөн. Эл тарыхын билсин үчүн урпактар, этно жайда турат чийден куурчактар. Таштандыдан көрсө керки, кумганды тарых үчүн жыйнап жүргөн турбайбы. Кемпир чалдар ичээр курма чайыңды, келген кеткен турист ичип жайылды. Татынакай жан шериги жаңылда табыкеге болгонун көр табылга. Ким ойлоптур, түрдүү түрдүү шоколад кошкон майдан түрлөп деле жасалат. Кымыз ичтик ал муздактан шырылдаң, аны кошту балмуздакка ширин даам. Бозону да чалып жемиш мөмөгө, деликатес ашка айланды чөбөгө. Эх, табыке таппаганы калбаган, баштап ишти чалап менен жармадан. Жоктон барды коркпой жасап үйрөткөн, саяк эле суу самырдан чүйгөткөн. Көкөлөтүп көөнө кыргыз асылын, көчмөн калктын бренд кылды азыгын. Эркиндикти басса турса кеп кылып, элге жаңы түшүнүктү жеткирип, аңдап таанып көөнө тарых тереңин, жек көрчү эле коммунизм желегин. Эгемендик баасын какшап жүрчү эле, эскиликке түркөйлү көгүлчү эле. Демократтар арасынан кээсине күлүп калчу, доо кеткен деп мээсине. Демократия баалуулугун какшанып, демши калдык көптөр андан такшалып. Ар бир кыргыз калган жолун уласын, жаратмандын табергин мурасын. Көп пландар бар, балдар, кызык. Адам жасабаган нерселер жасайм, эч кимдин оюна келбеген нерселер жасагым келет. Менде макоолорго, чыгармачыл адамдарга ушундай идеялар келе берет экен.